Çordu cambarlarla tümmeze tüketmede tuğan yemin. Arkibözün oynayken söyleyip durmayı. Anday olmuş gerek. Manas bir gana Kırgızga tağındı. Bundan arı memleketimizde 3 şehir olup Bişkek şehri, Oş şehri, jana Manas şehri. Çordu cambarlarla tümmeze Манас шаарында Манас стеласынын ачылышы болду. Иш-чарага Улуттук коопсуздук кызматынын төрагасы Камчыбек Ташиев, жергиликтүү жетекчилер жана тургундар катышты. Жаңы стеланын бийиктиги 8 метрди түзүп, демөөрчүлөр тарабынан каржыланган. Жалал-Абад шаарынын аталышын Манас деп өзгөртүү демилгесин жогорку кеңеш 10 сентябрда жактырып, 17 сентябрда өлкө башчысы кол койгондон 10 күн өтүп, мыйзам күчүнө кирген. Буга байланыштуу калаадагы Жалал-Абад деген стела Манас болуп өзгөртүлдү. Manas şehri dep andan dagın tatыктуу, барктуу, сүйүктүү кылууга багыт алып отурабыз. Ошондуктан урматтуу туугандар, урматтуу эл журт, мен уруксат берсеңиздер бир ушул окуя боюнча 1-2 мүнөт өзүмдүн оюмду айта кетейин. Себеби дегенде мына Жалал-Абад шаарын Манас шаары кылып өзгөрткөндөн бери жогорку кеңештин парламенти кабыл алды. Андан кийин урматтуу президентибиз кол койду. Президентибиздин жарлыгы 27 сентябрь күнү мыйзам күчүнө кирди. Ошондон бери биз мыйзамдуу Манас шаарынын тургундары болуп калдык. Эми ушу Манас шаарынын боюнча мен 1-2 сөз айта кетейин. Тура Жалал-Абад шаарын эмне үчүн Манас шаарын алмаштырып койдуңар? Эмне үчүн Жалал-Абад шаары эле жакшы эле го, жакшы эле атылат эле го, аты эле сонун эле го дегендер арабыздан чыгып аткандар бар. Бул боюнча айтып кетер элем, туура айтасыздар. Мен деле Жалал-Абад шаарын жакшы көрөмүн. Жалал-Абад деген ат мен туулгандан бери биздин оюбузга, акылыбызга сиңип калган ат. Баарыбыз эле Жалал-Абадтыкпыз деп, Жалал-Абад шаарынан боломун деп, ушинтип сыймыктанып жүрдүк, туурабы? Бирок, урматтуу туугандар, биз мунун баарыны мамлекетибиздин эртеңки стратегиялык келечегине багыт алып атыбызды өзгөртүп атабыз. Жалал-Абад шаары жаманаттыгынан эмес, Жалал-Абад шаары мындай жаман угулатырганан эмес, биз эртең мамлекетибиздин келечеги үчүн, мына азыркы жаштарыбыздын эртеңки мамлекетибизди сактап, коргоп, аналар улантып кете турган балдарыбыздын келечеги үчүн Манас шаары деп өзгөртүп атабыз. Менин деле кайсыл бир деңгээлде мына ачык айтайын, өзүм мындай бир эме болуп атам, толкунданып атам. Бирок ошол эле мезгилде келечеги үчүн, мамлекеттин келечеги үчүн, шаарыбыздын келечеги үчүн, мамлекетибиздин бүтүндүгү үчүн биз ушул кадамга бардык. Демек, Манас шаары буюрса мындан ары бул Жалал-Абад дегенде жана айтып өткөндөй, Манас бул ар бир кыргыздын, бир эле Жалал-Абадтыктардын эмес, бир эле ушул Жалал-Абаддын тегерегинде жашагандардын эмес, бүткүл кыргыздардын, дүйнө кыргыздардын эсинде, акылында, жүрөгүндө Манас деген сөз бар. Мен кыргызмын дегенин ар биринин жүрөгүндө Манас деген сөз бар. Манас бул биздин өткөн тарыхыбыз, улуу тарыхыбыз, кыргыз элинин улуу тарыхы, бүгүнкү күнүбүз жана эртеңки келечегибиз. Манас бул биздин кыргызыбыздын айбаты. Муну туура түшүнбөгөндөр башкача сүйлөп атат. Айтып коеюн. Манас бул кыргыздын айбаты. Манас менен биз кыргыз болгонбуз, кыргыз менен Манас болуп өсөбүз, Кудай кааласа. Кээ бирлер жанагы не деп коет, наивностьтан айтып атышат. Кээ бирлер түшүнбөй айтып атышат. Бирок мен силерге айтып коеюн. Урматтуу туугандар, Манас деген атты биз татыктуу алып жүрүшүбүз керек. Демек, мындан ары биз кече күнү, мен азыр бүгүн эле мугалимдер менен жолукканда айттым эле, Жалал-Абад шаарынын тарыхын көптөгөн мындай тарыхчылардан сурадык. Тарыхчылар менен баарлаштык, сүйлөштүк. Тарыхын айтып бергилечи Жалал-Абад. Эмне үчүн Жалал-Абад деп аталып калган? Дегенде ар түрдүү версиялар бар. Бирөө айтат, бул баягы мусулман китептерден алынган аттардын негизинен деп калат. Бирөө айтат, Ферганадан келген бир кишинин аты экен деп калышат.
Dağın keçe olsa bir jomokçu sayasatçı aytıp atat. Uşul jerde deyt, uşul çölkönde bir han yaşagan eken, anın 5 balası boluptur deyt. Birөөsünün atı Jallavat, Turkavat, Begavat, Kampravat dep kayakta jomoktordu aytıp atat. Ben birinci rет uktум an şunu bardıq. Arkim özünün oyuna kirген süйлey berет turбайбы. Андай болбош керек. Ошондуктан ал эми Манасты эч ким эч жака бурмалай албайт. Manasты эч ким өзүнө таандык кылып бурула албайт. Жаллабатты да канча жолу талашып жүрүштү. Талаштырбайбыз. Манас бир гана кыргызга таандык. Ошондуктан Манас деген атты ушул жерге мына сайдык биз дагы. Кудай кааласа. Мындан ары, урматтуу туугандар, Манас шаарыбыз өнүгүп өсүш керек. Манас шаарынын атына татыктуу болушубуз керек. Жанагыдай түшүнбөй, анча-мынчалардын сөзүнө кирип кетип, аркы беркилердин сөзүнө кирип кетип сүйлөгөндөр ойлон кулагын. Кыргыздын тарыхын ойлон кулагын. Кыргыздын келечегин ойлон кулагын. Күйүп турган, жанып турган күндөрүбүздү ойлон кулагын. Ошондо биз баарыбыз акылыбызга кайтып келебиз. Акылыбызга кайтышыбыз керек. Эми мындан ары Кудай буйрса, Жаллабат шаарынга татыктуу болуу жагын айтайын. Бул, то есть Манас шаарына. Көрдүңөр, мен Манас менен Жаллабатты аралаштырып эле айтып атам. Себеби бул дилимде ушу Жаллабат деп калган. Манас шаарына, Манас атына биз татыктуу болушубуз керек. Дагы бир айтып атышат, мына Манас бул таласка коюлуш керек эле. Манас таластардык дейт. Андай эмес туугандар. Манас таластардык эмес. Манас кыргыздыкы, бүтүндөй мүлдө кыргыз журтунуку. Так. Мүлдө кыргыз журтунуку Манас. Манас таластыкы дагы, Манас нарындыкы, Манас чүйдүкү, Манас көлдүкү, Манас Ош Баткендики, жана Манас шаардыкы, Жаллабаттыкы. Ошондуктан Манас мүлдө кыргыз деп туруп мындан атап кетишибиз керек. Эми Манас шаарына татыктуу болойлу. Манас шаарынын атыны бийик кармайлы. Ушу Манас шаарынан жакшынакай элибизге, журтубузга кызмат кылган, элдин журттун туусун бийик көтөргөн, башка элдердин алдында башын бийик көтөргөн уул кыз жигиттерибиз өсүп чыксын. Мына ушул жерде Манас шаары азыр Жаллабат шаары ушуга чейин облустук деңгээлдеги шаар болуп келди. Муну жакшы билесиздер. Эми Манас шаары Кудай кааласа жакын ортодо республикалык деңгээлдеги шаарга чыгат. Мындан ары мамлекетибизде 3 шаар болот. Бишкек шаары, Ош шаары жана Манас шаары бул республикалык Манидеги, республикалык Манидеги шаар болуп аталат. Мына көрдүңөрбү? Эми биз Кудай буйрса биздин шаарыбызга бир эле жаллабаттыктар эмес, Кыргызстаныбыздын бардык 4 бурчунан келген адамдар келип жашап, ушул жерде өнүп өсүп, шаарыбыз гүлдөп, шаарыбыздын жанагы саны өсүп, мына өзүңүз деле көрүп атасыңар. Бүгүнкү күндө эң көп акыркы маалдарда саны өскөн шаар бул Жаллабат шаары болуп атат. Адамдардын саны өскөнү. Себеби адамдар көрүп атат. Бул жерде инфраструктура жакшырып атат. Адамдарга ыңгайлуу жашоо тиричиликтин түзүлүп атат. Мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Иш орундары камсыз болуп атат. Ошондой маселелер чечиле баштады. Мындан ары алар дагы бир нече эсе көбүрөөк чечилет. Ошондуктан урматтуу туугандар, урматтуу эл журт, мен сиздерди дагы бир жолу ушу Манас шаары менен биздин мамлекетибиздин ушул биз сыймыктанышыбыз керек. Кыргызстан ушунчалык чоң Кыргызстанбыз. 7 облусубуз бар. Кыргыз элибиз бар, кыргыз журтубуз бар. Ошонун арасында Манас деген ат биздин шаарга келип конду. Куттуктайм баарыңызды. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, урматтуу аксакалдар, Манас девасын жандырып берүүгө чакырабыз. Кана басыңыздар, аталар. Bismillahirrahmanirrahim. Жакшылыктар болсун, элибиздин, журтубуздун ушул чоң бир келечегине боло турган Манас шаарыбыз болсун, Кана, Омин, Аллаху акбар.
bolыңыздар. Bayramыңыздар менен дагы. Amin. Allah Teala Manas şahrının elin ömrün uzun, martabasın büyük kılgın, uşul demirgeni götürgön bizden generalımızga Allah uzun ömür vergin, densoluğun için kılgın, peşenesini açık, yolun jarık kılgın, tapkanlarına bereke vergin, işlerine revaj versin. Manas şahrının eli hayratlı, gelinleri, kızları uyatlı oluşun Allah'tan dileyimiz. Amin. Rahmat. Rahmat.